Урматтуу Үмүткан Нургазиевна, Алмаз Акунжанович, көңүлүңүздөрдү буруп койсоңуздар, мага Кадамжай шаарындагы Северная 23 дарегинде жашап, 48 батирлүү үй боюнча кайрылуулар болуп атат. Ушуну мен сиздерден суранамын. Ошол жерде 48 квартира бар экен эле. Мэрия менен мэрия өзүнүн балансына өткөрүп туруп, жана 48 квартиранын ээлерине, булардын мурда документи бар экен, азыр бүгүнкү күндө жараксыз деп чечим чыгарылыптыр дагы, ордуна мамлекеттик ипотекалык компаниядан үй сатып коюшуптур. А булар болсо кайрылып атат: биз мурда үйлөрдү сатып алганбыз, анын жерин ГИК алды, мэрия алды, ордуна ошол көлөмдөгү бизге ошо үйдү сатпастан эле ошол көлөмдөгү квартира менен бизди камсыз кылып берсе деп. Анткени булар болсо даптаяр документи бар үйлөрдү алыптыр дагы, аны ошол бойдон ГИКке өткөрүп туруп, ал эми берки жарандарга үйдү ордуна акысыз бербестен кайрадан сатып коюшуптур да. Ошол себептен мен сиздерди суранамын, ушул жарандарга 48 үй бүлөнү жөн калтырбастан жардам берип коюңуздарды суранам. Жана Алмаз Акынжанович, көзөмөлгө алып берсеңиз, Үмүткан Нургазиевна, сиз да юридикалык ушуга баа берсеңиздер. Чоң рахмат. Эске алабыз, рахмат.